Көп аялдар Россияда күйөөлөрү үйдө, аялга талак түшөбү дейт. Эгерде талак бербесе, өзүнөн өзү түшө бербейт. Бирок ошол аялын Россияга кетирип коюп, үйүндө отурган эркектерди сабаш керек. Жанагыдай кирзовый өтүк деген болот, 46-размер. Ошондон кийип көчүгүнө тебе бериш керек, тебе бериш керек, тебе бериш керек. Бул кандай эркек? Никелеп алгандан кийин аялын карабастан, бага албастан, бакпаса катын кетет, карабаса мал кетет кылып, карабаса катын кетет, бакпаса мал кетет кылып, андан кийин жанагыдай кайсыл элде жүдөгөсөң зайыпты, ошол элдин уулуна кой айыпты дегендей, бул адамдар туура эмес мамиле кылышат. Аялыңды бага албасаң, эптей албасаң, эмнеге аял? Сен ошондой колунда эркек аялга, күйөөгө тийишиң керек болот экен, урматтуу бир тууганым. Кайсыл эркек аялын, кызын Россияга жөнөтүп, ушул жерде өзүнүн тыйынын карап отурса, ошонун жеген тыйыны арам. Тезирээк жанына барып, ошону менен бирге отурганды эсинен чыгарбаш керек.